Акция, акция, акция! Эми бизде мурдагыдан да арзан туруп, билет баасын болуп көрбөгөндөй эң арзан жана ыңгайлуу кылып койду. 10-мартка билет баасы 1200 доллар жана эң сооптуу айлардын бири. Ал айда ким умра кылса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен ажылык кылганын сообу берилген Рамазан айында умра сапарына экинчи ирет жолго чыгабыз. Мындан сырткары сизге ихрам кийими, умра боюнча китептер, сумка, жилет, аялдарга жоолук, замзам суусу бекерге берилет. Жана эми документке деп жүгүрбөйсүз, баарын өзүбүз бүтүрүп, буюрса, сиз көрбөгөн тарыхый жерлердин баарын зыярат кылып келебиз. Сиздерди жетектеген илимдүү дамла Санжар Тыныбек уулу. Байланыш үчүн номер: 0773 691 877. Бир барсаң да көңүлүңүздү көксөгөнүн биз менен чогуу арзан жана ыңгайлуу баада билет алып, тилегиңизди орундатып келиңиз. Мындай ыңгайлуу шарттар бизде гана бар, андыктан жазылууга шашылыңыз. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Мына азыр биз Сафа Марвада турабыз. Буюрса, дамла азыр Сафа Марва кантип сай кылыш керектиги жөнүндө айтып берет. Дамланын сөзүнө кулак салайлы. Дамла, сүйлөп коюңуз. Азыр биз турган жер Марва дөңсөсү. Биз тавафты кылып бүтүп, Марвага көтөрүлдүк. Марвадан те Кааба көрүнүп турган жакты карап дуа кылдык. Ушул жерде туруп дуа кылып, бул Мына Каба көрүнүп турабы, Каба? Куду ушул. Кабаны көрүп дуа кылат экенбиз. Анан дуаны кылып бүтүп, Марвадан те Сафага карап басабыз, могул жаккачы. Бияка карап басабыз, э? Жеткенибиз. Бир мынияка экен, э? Кетебиз, жетебиз. Марва дөңсөсү те нары жагы. Арада чуркайт, арада жашыл чыракка келгенде эркек кишилер чуркайт, ал эми аял кишилер жай гана басат. Ушул жерде жети жолу айлануу менен умранын үчүнчү фарзы бүтөт. Анан төртүнчүсү кийин чач кырктыруу менен бүтөт. Анан эмнелерде мыналар дуа кылып аткан, эмнелерде дуа кылабыз? Бул жерде чындыгында «Сафа Марва Аллах Тааланын бизге кылып түзүп берген ибадаты» деген аятты окуп туруп, Аллах Тааладан дуа кылабыз. Бул дуа кабыл боло турган точкалардын бири. Ушул жерде аябай катуу дуа кылыш керек. Аллах Таала баарыбызга ошол кабыл кыла турган умра берсин. Эмне, Марва, дамла? Мына Марва. Сафабы? Мына дөңсө Сафа. Сафа. Ушул жерге жеткенде бияка карап дуа кылабыз, болду. Эмеге карап дуа кылбайбыз, а Сафага карап дуа кылбайбыз. Кабага карап. Кабага карап дуа кылабыз. Туугандар, келгендер Сафага карап дуа кылбайсыңар, баягы тоого карап дуа кылбайсыңар, Кабага карап дуа кыласыздар. Марвага караганда каяка карап дуа кылабыз? Марвага караганда дагы адам бери карап Каба карабыз, бирок Каба көрүнбөйт ал жактан. Бирок бери карап, Каба тарапты карап туруп дуа кылабыз. Примерно карайбыз да, а примерно каралат. Ооба, түшүндүм. Эмне болду, Сафаны эме, сайды баштайлы, дамла? Дуаны кылып бүткөн болсок, ооба, битте дуа кылып баштайбыз андачы. Анан дуа кылың. Омин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Амин. Аллаху акбар. Аллахым кабыл кылсын. Жүрүңүздөр, эжелер, жүрүңүздөр. Азыр дамла, Марвага барганда бир болобу ошондо? Марвага жеткенде бир болуп эсептелинет, кайтканда эки. Болду, жети жолу сай кылынат. Жети жолу сай кылынат ошондо. Мунуку тавафтагыдай бир барып келгенде бир эсептелинбейт. Барган бир, кайткан эки. Аралык 600 метр. Ушул жерден башталды. Ушул жерден башталды. Башталды. Бир айланып кетебиз. Эмне деп сүйлөйсүз? Мына жерден биз дуа кылдык, эми жөн эле айланабыз ичинде, жөн дуа кылып, зикирлер кылып. Кетип атканыңыздарда, туугандар, жолдо ичиңиздерден дуа кылып айлана бересиз эткенсиз. Дуа кылып ичиңиздерден. Мына жашылдан өткөндөн кийин жүгүрөбүзбү? Жашылдын тушуна келгенде чуркайбыз. Мына жашылдын тушуна келгенде чуркайсыздар, туугандар. Аял кишилер чуркабайт, а? Ошо жашыл бүткөнчө. Аял кишилер чуркабайт, тамда. Аял кишилер чуркабайт, болгону ылдамыраак басканга аракет кылат. А эркек кишилер болушунча чуркай берет. Күчүнүн жетишинче. Жүгүрүңүз. Жашылга келгенде чогуу чуркайбызбы? Ооба. Ja, мына жашылгабы? Чыгуунун жолунан бир көрсөтүп коеюн. Мына жашылга дамла. Ооба. Үстүндө потолокто турган жашыл турат. Каерге чейин чуркайбыз? Чырак бүткөнгө чейин. Чырак бүткөнгө чейин чуркайт экенбиз, туугандар. Бисмилла. Бисмилла. Тездеттик. Кубаныч ака кетти уже. Бисмилла. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Мына кызыл, көк чырак бүткөнгө чейин чуркайбыз. Мына бүттү. Бүттү буюрса. Мына сай кылып атканыңарда, туугандар. Мынакей замзам суусу. Замзам суусу. Замзам суусу. Дамдан дарет алып атышат алар? А? Суу, замзам суусу. Көбүрөөк дуа кылып, видеодон көрүп тургандар, сиздер дагы дуа кылыңыздар. Көбүрөөк дуа кыла бериңиздер. Иншалла дуалар кабыл боло турган учурдабыз. Жана дуалар кабыл боло турган жердебиз, туугандар. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah'ım, бүткүл момун мусулмандардын башын бириктирген. Allah'ım, бүткүл момун мусулмандардын башын бириктирген. Allah'ım, бүткүл момун мусулмандардын башын бириктирген. Allah'ım, мусулмандарды өзүң азиз кылгын, кор кылбагын. Allah'ım, мусулмандарды өзүң азиз кылгын, кор кылбагын. Бардык мусулмандардын жүрөктөрүнө өзүң ыйман берген. Эр жүрөктүүлүк берген. Коркоктуктан, жалкоолуктан, сараңдыктан өзүң сактагын. Allah'ım, мына ушул жерде пайгамбарлар жүргөн, сахабалар жүргөн. Мына ушул ыйык жерде турабыз, Allah'ım. Мына ушул жерде тургандын, Allah'ım, өзүң биздин күнөөлөрүбүздү өзүң кечирген. Жана Фирдаус Аалада пайгамбарлар менен ушул жерде жүргөн сахабалар менен, пайгамбарларыбызды көргөн инсандар менен, салих, салиха кишилер менен жаннатта бирге кылыштыкка, Фирдаус Аалада бирге кылыштык, бирге болуштук насип эткин, Allah'ım. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Allah'ım, тозок азабынан, кабыр азабынан, дажжалдын фитнасынан өзүң сактагын. Ажеке, дуа кылып атасызбы? Дуа кыла бериң. Үйдөгүлөрдүн баардыгына дуа кыла бериң. Allah'ım, биздин чоңдорубузга өзүң иман, инсап берген, хидаят берген, бизди туура башкарганды насип эткен. Марва дөңсөсү, Марва дөңсөсү. Ушун менен бир болду биз. Сафадан Марвага келгенде бир болду. Эми ушул жерде туруп алып, Каба жак, могул тарап болуп калат, кыбла жак. Ушул жакка дуа кылабыз, анан кеттик алчы. Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир. Ушул дуа анан басабыз иншалла. Сафадан, Марвадан уже Сафага биз жол таптык. Каерде турду адамдар? Мынау чек, ушул жерде туруп алып чеккен. Азыр мынау жерде турабыз. Ушул жерден дуа кылынат. Мунун учу эле калыптыр да мына Сафанын. Марвабы же? Мына тоонун учу эле калган. Мынакей. Мына могул жерде дуа кылыңыздар, туугандар. Макканы карап, Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. الله أكبر. Тууганым, бул жерде Роббана атинаден башка дуаны деле кылсаңыздар боло берет. Болгону дубалардын эң жакшысы. Баардык нерсени өзүнө камтып алган. Мунун ичинде Роббана атина фид дунья хасана деген сөз: Аллахым, Роббум, мага бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы жакшылык бергин. Вакина азабан нар, жана Аллахым, мени нар, тозок отунан сактагын деген дуба. Эң жакшы дуба мына ушул, баардык нерсени өзүнө камтып алган. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Эч нерсе дубага кылаарга таппай калсаңыздар, ушуну айта бериңиздер кайра кайра: Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Алла Таала силерге иншалла жакшылыктын түрлөрүн берет. Бул дүйнөдө дагы жакшылык берет, акыретте дагы жакшылык берет. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Мына сиздерге дагы умрага келиш, мына ушул жерде ибадат кылыш баардыгыңыздарга насип этсин. Туугандар, келгениңиздерде бизге дагы дуа кылып коюуну насип эт, бизге дагы дуа кылып коюуну унутпагыла. Аллахым, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү өзүң кечиргин. Мына азыр жашыл потолокту көрдүңөрбү, жашыл сызык турат. Ошол жашыл сызыкка жеткенде, жашыл сызык бүткөнгө чейин көбүрөөк, то есть жашыл сызык башталганда бүткөнгө чейин эркек кишилер болушунча жүгүрөт, аял кишилер ылдамыраак гана басат. Жүгүрсө аял кишилерге жакшы эмес, себеби аврат жерлер ачылып калышы мүмкүн, шамал болгондо, башка нерселер. Анан кээ бирлер Ажар энебиз жүгүргөн го дейт. Ажар энебиз жүгүргөн болсо, ал киши жалгыз болгон, эч ким болгон эмес ал жер. Ибрахим алейхисалам таштап кеткен жерде. Ошондуктан аял кишилер жүгүрбөйт. Биз жүгүрдүк. Аллахым, биздин күнөөлөрүбүздү өзүң кечиргин. Мына Сафа тоосуна келдик. Муну дөңсө деп айтып коюштур. Өзү негизи дөңсө эмес, бул тоо деп айтылынат. Болгону ошол ортосу толуп калган. Бунун ортосу толуп, толтуруп коюшкан. Себеби бул здание түшкөн да. Бул дөң. Мына ушул жерге жеткенде, туугандар, Кабаны көрүп, Кабага жүздөнүп, мына өзбекстандыктар дагы бар экен бул жерде. Мына Кабаны көрүп турасыздарбы? Каба көрүндүбү? Ушундай көрүнгөндө дуа кыласыздар. Роббана атина фид дунья хасана. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллахым, өзүң биздин күнөөлөрүбүздү өзүң кечиргин. Баардык мусулмандарды өзүң хидаят кылып, башын бириктиргин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Сафа эки болду. Сафага барганыңыз, Сафадан Марвага барганыңызда бир болот. Мынакей, Сафадан Марвага барганыңызда бир Сафа, бияк Марва. Сафадан Марвага барганыңыздарда бир болот. Марвадан Сафага келгениңизде эки болот. Ушундай эсептелинет. Азыр эки болду. Кубаныч ака, басың, басың, басың. Бул киши дагы Бажы каяка кетти? Билбей калдык. Бир эле дуа кылган боюнча эле айланат окшойбуз, э? Ооба. Дуа кыла бересиз. Утур келгениңиздерде дуа кыла бересиз. Жок, кылыш керек да, кылбадыңарбы? Дуа кылыш керек. Мына үстү жашыл сызыкка келип калдык. Ушул жерге жеткенде жүгүрөсүздөр. Мына ушундай таризде улана берет, туугандар. Эми мен азыр бисмилла. Азыр видеону өчүрөмүн. Сафа Марва бүткөндөн кийин, мынакей, урматтуу мусулман бир туугандар, тавафты кылдык. Андан кийин сай болду Сафа Марвага. Андан кийин мына азыр чач алдырууга чыгып кетебиз. Буюрса, чачты өзүбүз эле мейманканада эле алдырабыз. Каалагандар ушул жердин өзүндө деле алдырса болот. Сафа Марва кылган жерлерде ошо кайчы кармап тургандар бар. Кыскартса дагы болот негизи. Бирок кырдырып алдырганы жакшыраак. Мынакей. Эми мейманканага карай кетип атабыз баардыгыбыз. Мынакей. Ушун менен чачты кыскартканда эхрамдан чыгабыз. Умра бүткөн болот ушун менен. Бут ооругандар мындай коляскада жүрсөңүздөр болот. Бут ооругандар коляскада. Мынакей. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.